Пробеги 100. Ассалому алейкум, Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Бул Nexia 2 сатылууда, 2011, 2011 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, Россиядан жаңы эле алып келишкен экен. Россия транзит номеринде. Кандай алып келсе, ошондой абалда экен. Мына, бир дагы покраска деле кылып, темир иштерин деле кылган эмес экен. Эми Россиядан келгенде кичине ушундай анча чирик жерлери, анан жасай турган жерлер болот да, кыскасы. Так, лампочкалары мына светодиод экен. Дөңгөлөктөрү жайкы. Так, салон өтөлүк. Жөнөкөй экен да, же гидравлика барбы? Бар. Гидравлика барбы? Гидравлика бар болсо, минималдуу комплектацияда болот. Калгандары мынакей айнек көтөргүчтөрү жөнөкөй айланмада, кондиционер жок. Торпедалары жарылган жерлери жок, таза эле экен. Корректировка фар 3 режимде. Пробег канча? 88. 88 миңби? Аз го? Аз. 88 миң эле километр дейт. Багажнигин көрсөтөлү. Так, полик бар экен, а? Ковриги. Запаска барбы? Органайзер де мынакей көрүп атасыздар, запаска толук кандуу бар. Домкрат, баллон ключ, эң керектүү жерлери бар экен. Мына казанда дагы, мен байкашымча, мынакей өзүндө заводской герметиктер деле турат. Могу жерлерине. Жакшы эле. Так, моторный цех жагын көрсөтөйлү. Ошол айтмакчы, ушул, 1.5, 8 клапандуу. Булар эмнеси менен жакшы, 1.6дан көрө булар, ремень үзүлсө дагы клапан ийилбейт. Ошонусу менен жакшы болот. Гидравликанын бачогу турат. Жакшы эле болду. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ички сырткы абалын көрсөткөн аракет жасадык. Баасын айта кетели. Айтылыш баасы 230 000 сом деп атат. Кеми бар да эми, а? Түшүп бересиңер. Кеми бар, түшүп беребиз дейт. Унайы кайсыл, Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында эле болот экен. Документтер жагынан жакшы эле анан. Учеттон чыгартып келсеңер, мындай кылып берет экенсиңер, а? Жакшы. Мотор коробкалары кандай? Жакшы эле болдубу? Аха. Телефон номер? 555 84 82 22. Дагы номер барбы? Аха. Канча? 559. Аха. 38 87 88. 87 88. Өкөндө тең WhatsApp барбы? Ооба. Ага, бар экен. Ошол чет өлкөдө биздин көрүп аткан көрүүчүлөр да бар болсо, WhatsApp аркылуу байланышып, унаа жөнүндө толук маалымат сурап билип алсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн ушу Ош шаарына келип тартырганы убактыңыздар бар болсо, өзүм жандуу кылып ушундай тартып берем. Алыс болсоңуздар, үйдөн отуруп алып да сатсаңыздар болот. Унааны фотого, видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Айтмакчы, нак акчагабы же алмашуу жолдору деле барбы? Нак акчагабы? Аха, нак акчага дейт. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат дейбиз.